Кыргызстан ошол аянтчабыздан дүйнөнү дүңгүрөткөн спортчулар чыксын. Биз Камчыбеков Тилек Илимбекович, Талас области, Талас району, Көгөй айылынын тургуну болобуз. Бул спорт аянтчаны 10 жыл мурун Алтын Альянс эң биринчилерден кылып Талас областына бизге салып берген. Анан кийин бир 5-6 жыл өткөндөн кийин ушу кароосуз калып, жыртылып тешилип калган. Ошодон кайра Алтын Альянска жаштар демилге көтөрүп барганбыз. Анан колдоп берип, жасатып, кайра оңдоо түзөө иштери болду. Тынымсыз ойнойбуз да, буюрса эми. Биздин айылдан 50+ быйыл чемпион болду. Анан жаштарыбыз да бар, жети дубанга чейин чыгып ойноп келип, биринчи, экинчи местени алып жүргөндөр бар. Алтын Альянска ыраазычылык билдиребиз. Балдар үзүрүн көрсүн. Мына Альянс Алтын компаниясынын жетекчилиги дагы биздин сунушту туура кабыл алат. Эмнеге дегенде, биз тегиз болсун дейбиз. Ушул жерден мына Манас районуна чейин баарына туура жетсин депчи. Ошол үчүн аябай туура көрдүк. Ушул жерден чемпиондор чыксын. Мына Көгөйдүн мен өзүм ынтымагына мен баа берем да. Спортко көңүл бурулуп, ийгиликтер боло берсин. Чоң рахмат сиздерге. Талас облусунун Алтын Альянс компаниясына, Болот мырза, сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле Көк айылынын ушу комсомол тарабындагы жаштарына, депутаттарына, Бекжан мырзага терең ыраазычылык өзүмдүн атыман жана айыл өкмөтүнүн атынан билдирип кетебиз. Футбол ойногонго шарт түзүлдү. Балдарыбыздын келечеги кең болсун, уулдарыбыздын. Ыраазычылык, Болот мырза, Алтын Альянс компания, сиздин жааматыңызга, өзүңүзгө, ишиңизге ийгилик, чоң ыраазычылык. Ушундай эле салым кошкон жигиттер мына бүгүн ыраазычылык кат алып атат. Баарыңыздарга ыраазычылык билдирет экем.